Нике окуган молдого 100 сом, 200 сом берет. Эми ошо болобу, эми ошо, эми 200 сом болобу ошо? Өмүрүңдө бир жолу нике кыйдырбассаң, күнүгө кыйдырбасаң дагы майли дейт эле. А бир жолу, а ушундай кыйын эки жолу нике кыйдырат болду. А таксиге канча пул бересиң, тамак курсагыңа канча тамак бересиң, бир күндө 1000 сом тамак жеп коесуң. Баазы пайтта той келип, артист келсе, ого көп пул бересиң, а тойду көп кыласың. Анан бир молдо келсе, 200 сом пул берген. О молдо дагы силердики жаман эле, түндө да чакыра берет, билесиңерби же чакырбайбы? Силерде чакырат алар түндө, а чакырат. Куптандан кийин, куптан жатып уктан деген сөз бар бизде. Молдо уктаса, туруп тааратын алып барыш керек. Турган акысын арзыбай кетет да. Ошон үчүн молдону ыраазы кылыш керек. Молдо сурабайт сенден. Болбосо пешинге алып кел. Жок, сен пешинге алып келсең, саат ифтарга алып келесиң да, о сарылык алып келесиң нике кыйдырганы. Урматташ керек молдону. Молдо ага иштебейт, урматтуу бир тууган. Болгону урмат сыйы болуш керек, урмат сыйы болуш керек. Суроону бүтпөй калдым, окуп бүтүп коелук мынакей. Анан нике кыйганда ар ким кыя бербеш керек, молдо кыйыш керек. Азыр ушундай болду, 2 күн дааватка чыгып алган эле, нике кыйгыч болуп алган, мен кыя берем дейт да. О туура эмес. Анткени о нике экөө жашаганга болобу, дамла экөөнүн махрамияты барбы, жокпу, разаат барбы, жокпу, о башы бошпу, жокпу, ону сураш керек. А нике кыйганга болбойт ага. О никенин шарттары бар, сүннөттөрү бар, важиптары бар, рүкүндөрү бар. Аны молдо билет. Ошого ар кимин кыйбай никени. Молдого келип никени кыйдырыш керек. Түшүнүктүүбү? Анан молдонун дагы аалымыраагы жакшыраак болот. Такыбараак андан жакшы болот. Той топур ЗАГСтарга 30 000, 40 000 чыгаша кылат. Буга көз карашты жүдө айттым, көз карашты мынакей.